Мен Нурсултан Канаев, экономика жана башкаруу факультетинин эл аралык мамилелер бөлүмүнүн төртүнчү курс студентимин. Студенттик кеңеш боюнча мен биринчи маалыматты 2016-жылы алганмын. Ошол жылы даярдоо курсунда окуп жатканда даярдоо курсунун төрагасына талапкерлигимди коюп, бирок тилекке каршы өтпөй калганмын. Андан соң 2017, 2018-жылдарда биринчи курсумда студенттик кеңештин мүчөсү болуп, түздөн түз студенттик кеңешке келдим. Ал убакта Алина Тилектешова эжекебиз командасына чакырып, жакшы жакшы иштерди алып барганбыз. Ошол эле 2017, 2018 окуу жылында эл аралык студенттер координаторлугунун Кыргызстан өкүлү болуп шайландым жана Манас университетибизге жалпысынан бир тууган өлкөлөрдөн келген студенттерге Кыргызстандын маданиятын, өзүбүздүн тарыхыбызды, өзүбүздү жакшы да таанытууга аракетимди жасадым. Ошол эле жылы азыркы сиздер билгендей Students Manas Edu KG порталынын жаңы ачылган жылы болчу. Ал жакта дагы биринчи күндөн баштап азыркы убакытка чейин иштеп келемин. Симитти 10 сом кылып берем же самсыны 15 сом кылып берем деп айта турган болсом, бул популисттик план болуп калат да. Азыркы мен айта турган нерсем: мен колумдан келген бүт иш аракетимди жасаймын жана мени тааныгандар, мен менен чогуу иштешкендер көп сүйлөбөгөнүмдү, бирок ошол эле учурда иши менен тастыктаганымды көбү билет деп ойлойм. Студенттик кеңешке бара жатканыбыз бул узак сапар деп ойлойм жана жалпы эле элдерде белгилүү болгондой, сен бат бара турган болсоң, өзүң жалгыз бар же узакка бара турган болсоң, командаң менен, тайпаң менен бар деген сөз бар. Ошондуктан мен студенттик кеңешке өзүм жалгыз аттанган жокмун, жаныбызда командабыз бар. Командабызды тааныштыра кете турган болсом, негизи эле студенттик кеңештин тарыхында байкай турган болсок, кыздар аз болчу. Биздин студенттик кеңешке талапкерлигин койгон кыздарыбыздын саны көп: төрт кыз, алты эркек. Өлкө жагынан карай турган болсок, эки Туркия жараны, Осман Ийген жана Мүштөбабек, Монголия жараны Раиса Эрланбек жана Азербайжан жараны Кемран Таптигов. Калгандары кыргызстандыктар. Алар: Бегимай Бекбоева, Рысбек Кубанычбеков, Ажар Матраимова, Бостонбек Бабаев, Каныкей Турдубекова жана мен, Нурсултан Канаев. Урматтуу бөлүм өкүлдөрү, эгерде сиз командабыздан кайсы бир мүчөнү жакшы таанып, ага кандай ишенич көрсөтө алсаңыздар, жалпы командабызга ошондой ишеничиңизди көрсөтө аласыздар деп чын жүрөктөн айта аламын. Бизди колдоп, добуш берүүгө чакырам сиздерди. Эгерде буюрса биз шайланып калсак, колубуздан келген иш аракетибизди жумшайбыз.